Menin bugünkü sözüm 1 sentyabrdagı sözümdün ulanısı bolup kala turgan boldu. Men 1 sentyabrda aytkam. Bardık bilik kengeşte, jogorku kengeşte. Biz hökümet tüzöbüz. Hökümettin programmasını anıkta beребиз. Анын ишин көзөмөлдөйбүз. Биз башка жакка элеңдеп карабайлык. Эл алдында уят болобуз. Туура эмес жолго барабыз. Конституцияда бизге так ошондой милдет жүктөлгөн деп. Эгер бир партия утуп келген болсо, бир партиялуу өкмөт болмок. Элибиз ынтымак ошондой экен, бөлүнүп-бөлүнүп 6 партия жөнөттү. Биз сүйлөшүп, кеңешип коалиция түздүк. Коалицияда кайсыл максаттардын негизинде бириккенибизди айтып, коалициялык келишимге кол койдук. Коалициялык келишимди Атамекен партиясы бекем кармап иштеп келе жатабыз. Ошон үчүн 4 жолу акыркы 5 жылда коалиция ураса дагы 4 жолу биз мүчө болуп киребиз. Анткени коалициялык келишимге биздин бекем экендигибизди бардык партнёрлор билет. Болбосо кирбей калат элек да. Эми Иса Шевченкович. Она Өмүрбек Токтогулович чоң үмүт менен мени карап турат. Чоң үмүт менен мени карап турат. Бирок туура айтып отурат. Менде коалиция барбы жокпу деп суроо бергим келет. Анткени өлкөнүн тагдыры чечкен маселеси коалицияда чечилиш керек. Өткөн чакырылышта Чыныбай Акунч жалган айтыртпайт. Фелик Шешенбаевич өкмөттү чакырат эле. Көп маселелерди биз жогорку кеңеште чечет элек. Бул чакырылышта урматтуу депутаттар, секретти ачып коёюн. Өкмөт жогорку кеңеш менен эсептешпейт. Коалиция менен эсептешпейт. Дагы бир секретти ачайын. Бизде коалиция бар. Бы деп суроо берип атасыңар. Эми үчүн кеңешпейсиңер деп. Коалициянын төрагасы жок. 4 айдан бери коалициянын төрагасын шайлай албайбыз. Адатта коалициянын төрагасы ушул Чыныбай Акунч болгон. Андан анча мынча жолугат элек. Азыр төрага шайлагандан бери коалициянын төрагасы жок. Биз жолукпайбыз. Биз сүйлөшпөйбүз. Кызматташкан ордуна массалык маалымат каражаттарынан же болбосо чоң тойлордо бири-бирибизге кекетип акарат айтып сүйлөйбүз. Ошонун кесепети ылдый жактагы чиновниктерге да жугуп атат. Мына кече айт күнү, Курман айт күнү, Оштун мереми деди. Атамбаевди сындагандар оңбой калсын, Кудай жазаласын деп каргады го. Айт, бири-бирибизди каргай турган күнбү? Бул ынтымакка, кечиримдүүлүккө, тынчтыкка чакырган күн го. Кыргыздар айтканда, атаңды өлтүргөнгө энеңди бер дей турган күн го. Бизде ушундай конфронтациянын жек көрүүнүн адамды тооттогондуктун идеологиясы мамлекеттик иш чараларда тарап атат го. Бүгүн парламент өз милдетибизди аткарып, өкмөт өз милдетин аткарып атабы? Жок. Мына премьер-министр Сооронбай Жээнбеков айт күнү чыгып президенттин куттуктоосун үтүр чекитине чейин окуп берип аягында Алмаз Атамбаев деп койду. Атамбаев куттуктасын. Телевизордон куттуктасын, гезиттерден куттуктасын. Премьер-министр өзүнүн атынан сүйлөш керек да. Ал эмне президент секретарь болуп калды? Фарид Ниязов барып айтсын. Эгер ушундай эле ошол жерде айткысы келсе, ушунун өзү бийликтин орду башка адреси, дареги башка жака көчкөндүгүн, биздин психологиябыз, көз карашыбыз башка жака көчкөнүн далили. Исе Шешенкулович бул жерден 15 миң тенге сурайын дегенде мени менен эмес, Икрам менен кеңешет болуш керек деп ойлодум мен. Чын айтам. Эми Иса Шешенкулович, сизге мына сүйлөймүн деп даярданып турган Мискенбаевка жана башкаларга жакшылап коалициялык келишмени окугула. Ал жерде Атамбаевди сөзсүз колдоп беребиз деген жер жок. Ал жерде коалициялык реформаны колдобосоң, коалициялык реформа кылып коалицияны өзгөртөбүз деген жер жок. Эгерде кимдир бирөө өзгөртөбүз десе, бул ар фракциянын жеке ою. Ошон үчүн мына Бабанов менен чогулуп өзгөртөбүз деп жүрөсүңөр. Оппозиция бул жерде коалиция жок. Бул маселе коалициялык келишимдин предмети эмес. Анан Иса Шевченкулович, мына сиз лидер болуп 4 айдан бери шайлана албай атасыз. Претендент Өмүркулов
4 aydan beri 4 kişi başımız birigip saylabayız. Emi saylana turgan adam oşul jerden çıkıp alıp ket dep aytabı? 4 adamın başını biriktirat olat. Saylana turgan adam negizgi partnerlorun biri bol jerge çıkıp söyleyin dep tursa tanapis dep jarayalap anı mış kılabı? Biri-biriz durmatta silah bolsa gerek de. Eğer de birinin tapşırmasını aytıp atamekken çık kılay diye turgan bolsoŋor, men kengeş beretilim. Biz çıkpayız. Biz koalisyalık gelişimde tak atkarıp atabız. Eğer de kimdir bir açık kısı gelse, Sasha Şengoluş. Fraksiyaya tiliniz ötse, hazır tanapis alınızdan fraksiyanı jinaŋız. Mınday koalisyaya gereği yok dese, SDPK partiyası, fraksiyası koalisyadan çıkıp ketsin. Buna menin sunuşum. Çır çatağı yok. Jinal kıla. Jakbayt, koalisyan bol bol. Punktar buzulup atat. Buzulgan güdö bol bol dep konkretti günölünü körgözgüle dagı çıkıp ketkele el azamat ekende. Menin sunuşum ошол. Рахмат. Рахмат. Бакыт Эргешевич, азыр сиз сүйлөйсүзбү? Аягындабы? Иса Шешенов.